бүгүн сөз эркиндиги жана пикир айтуу эркиндиги мыйзам түрүндөгү демилгелер аталышындагы тегерек стол болуп өттү жыйынга жогорку кеңештин депутаттары мамлекеттик органдардын жарандык коомдун эл аралык уюмдардын жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты иш чарада сөз эркиндигине байланышкан маселелерди ар тараптуу талкуулоонун маанилүүлүгүн белгилеген жогорку кеңештин төрагасы нурланбек шакиев кыргызстан сөз эркиндигинин деңгээли боюнча ар убак айырмаланып келэрин бул ар кызыкчылыкты туура пайдаланып сөз эркиндиги менен катар жоопкерчиликти да эске алуу керектигин белгиледи ошондой эле шакиев бул багытта демилгеленип жаткан мыйзам долбоорлорун кабыл алуудан мурун баардык тараптардын пикирин угуу максатка ылайык экенин айтты мындан тышкары жыйында эл аралык уюмдардын жана жарандык коомдун өкүлдөрү да сөз сүйлөп кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы жана анын келечеги боюнча сунуш пикирлерин билдиришти